Место жок деп карап отургандар болбосун. Ар бир өкмөт мүчөсү, 16 больницанын куратору ошол жерде турасыңар. Керек болсо, келген кишини мына Гансиге жөнөтүп, бияка жөнөтүп, тияка жөнөтүп отурасыңар. Эгер ошону требовать этип, ошол жерге уюштура албасаңар, өзүңөр отурасыңар. Анда ошондой кылбасаңар, айтып коеюн, турбасын ошол жерде бир да адам. Кайра артка кетип жата албай, эртеси күнү кайра келип жүрө тургандар болбосун. Койка местолордун баардыгын, штативтерди даярдатып коюп, бүт баардыгын спортзалдарга даярдагыла. Керек болсо да, мектептердин чыгарып, место жок деп эле кайрылып келе бербестен, эртеңки күнгө түнү жатканга местолордун баардыгы заранее даяр болсун. Койка, постель, бүт баардыгы менен. Жок дегенде капельница коюп, медик жанында турса, кичине өзүнчө дагы морально кичине ошол оорулууга жардам болот, өзү менен өзү күрөшпөй. Ошондо кичине адамдын иммунитети да пайда болот, ишенич пайда болот. Ошол жерде жатса, хотя бы под капельницу, өзүн өзү внушать этет, карап атат мени, жакшы болом деп. Ошо менен да бир топ жакшы болот. Эшикте калган киши болбосун. Бүгүнкү күнгө кээ бир больницаларда до сих пор очередьте тургандар болуп атат. Мына, бөлүнгөн өкмөттүн мүчөлөрү, карагылагын ошолор.